Чечен, мени чечен. Чечен жүргөн неге жетпейт? Насос каяктан мен келдим. Келсем эмне дедим, мен уккан жокмун эчтекени деп атат, ал уккан жокмун деп. Неге жетпейт? 7 арызым турат. Мына азыр прокурор айтат, 7 арыз жазыптырсыз. Жолушупту кабыл алып койчу деп. Ой, эне кудайбы? Кабыл алып койсунчу. Кабыл алып койсунчу. Жеткен жок, канча киши кабыл алды. Макул деп угуп келдим го. Угуп келбедимби барыңарды? Укпай койгон жокмун, укпай койгон жокмун. Мен мыйзамды сыйлайм деп талаада калып атам, мыйзамды сыйлайм деп. Мошенниктерге тебеленип калып атам. Мошенниктер күйөөмдү өлтүрүштү. Инвалид кызымды таштап келдим, эпилепсия болуп ооруган кызымды таштап келип атам. Түшүнүп койгулачы, Кудай үчүн. Садыр Жапаров, эмне кылып атасыңар? Карапайым элди кандай кордойсуңар силер? Эмнеге энелердин көз жашы ушунчаган? Эй, 10 жыл болду, 10 жыл. 10 жыл болду. Эмне мени иттен чыгарасыңар кайра кайра? Доказательство алып кел десеңер, доказательство алып келем. Түшкө чейин бирөөң чыгасыңар. Түштөн кийин бирөөң чыгасыңар. Жүрүңүз, кетип жүрүңүз. Митингге барабыз, жүрүңүз, ордуна барабыз, жүрүңүз. Барбайм, ала митингге барбайм. Зулушуп кабыл алыңыз, кабыл алыңыз, мен отурустан турам. Тири болсоңуз кабыл алып койгончу. 10 жыл. Кайларда туруп туруңузчу. 10 жыл. 10 жыл мен служебный баштап салып кеттим айткан. Эмнеге арыз менен кирбейсиң? Аганча деген арызды көрсөттүм. Менин арызым бар десем, мага жеткен жок, карындашым. Мага жеткен жок деди. Зулушуп деген Зулушуп же, эгерде Зулушупка жетсе, кабыл алат, ал жакшы киши. Жеткирбей атасыңар. Митингге, ордуна барабыз. Керек жок. Ала билимден эмес, Чуйскийден тебелеп келип атам. Жок. Жок, керек жок. Чыксын, чыксын. Зулушуп мына кабыл алат дегенсиңер, мына кабыл алат дегенсиңер, мына. Мынакей 7 берди, келди дегенде мен келдим. Макул деп келдим, мен мыйзамга баш ийген аялмын, сен билесиң мен мына. Мынакей, мына бүгүн четверг, 16сы. Мына Зулушупту келгенине 3 жыл болду, ровно 3 жыл. Канча жолу келдим, жаздырам силерге. Сага эле канча жолу келдим, алтыны эле киргизип койдум. Жеринде кагаздарды карап туруп. Мына кагаз жанымда турат, мына, мына. Керек жок. Сиздерде канчасы барбы? Мен бул жерде 3 жылдан бери айлап кеткенде резиденцияда президенттин үйүндө ыйлап турганда, Зулушуп өзүнүн служебный машинасы менен салып келип туруп айткан. Эй, ачындап кыйкырып ошол жака чечейин, кардашым, мен чечмеймин сенин маселеңди деп ошентип. Урматтуу Зулушуп деп, мен сизге арыз жазбай койсом бир жөн. Кабыл алыңыз деген арызымды көтөрүңүз, 4 арыз чыккан. Бир жылдын ичинде көргөн. Жеткен эмес Зулушупка, дагы жеткирбей атасыңар. Жеткирбей атасыңар, Зулушуп өзүңүз кабыл алыңыз деп кетпейм. Эгерде инвалид кызым үйдө калып, эпилепсия болуп бирдеме болуп өлсө, силер жооп бересиңер башыңар менен. Жүрү сен, Майрам эже. Барбайм, кабыл алсын. Чакырсын ошо. Ошол обещать эткен прокурор келсин, обещать эткен аким келсин. Я Тешебаев деген эмне болуп отурат? Өзүм алып барып келем, жүрүңүз, кетип. Жүрүңүз, сүйлөшүңүз, кетип. Кайра чогуу келиңиз. Жок, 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 азыр кайра эле жумуш бүтүп калды десе. Келем мен, кетем, келем, кетем, келем, кетем. Я мен Эртең менен келесиз. Ой, кечээ эртең менен келбей эдим, мынакей. Ошолор атайын документти бербей кармап отурушту. Мына мен, мына могу документтер Жүрүңүз, чогултуп барып жүрдүм. чечишпейсизби азыр? Барып чечишпейсизби? Спамды чыгарып койбойсузбу? Баспайсызбы? Жүрүңүз. Кабыл алат, кабыл алат, Зулушуп кабыл алыңыз, мына жөнөттөр мелге жөнөттөр азыр. Отуруп чечишсиз. Мына азыр айттым мен, арызым колума тиелек болсо мен кантип чечем дедим, мына арызыңыз колума тиелек чечем, мен карай албайм дедим. Мына азыр жерди чечип бере албайм. Ага чейин чечип берген киши жок. Жүрүңүз, кеттик. Эмне болду эле өзүчү, эже? Мен Иманалиева Бактыгүл деген менен и Кудабаев менен Иманалиева Бактыгүл дегенден жер сатып алганмын. Ошол маалда ошол Нижний Аларча айыл өкмөтүнүн жер адиси Жаркынбаев Аскер, ошондой эле Аскар деген адам зам айыл өкмөт болуп, ооба, ушул Иманалиева Бактыгүл менен Кудабаевдин жери деп, Аскер, Жаркынбаев Аскер, ошо жер адиси комиссия чакырып, Гипроземди чакырып, мага жерди көргөзүшүп салдырышкан. Мен балам кичинекей, 12 жашар балам таш төшөп салган үйдү. Азыр ошол балам үйлөнүп, келинчек эртең бүгүн төрөйүн деп отурат. Бул болсо биринчи күйөөмөн төрөлгөн бала. Экинчи күйөөм болсо Бугубаев Арчыбек деген. Ошол адам ооруп, катуу болуп, терапияда жатканда мен биринчи күйөөм менен ажырашып, баламды алган тамымды саткам. Айлам кеткенде күйөөм да өлүп калды. Азыр балам чоңоюп, сен алкаш жериңди сатып, менин үйүмдү аралаткансың менин үйүм менен деп, же үйдө жок, же акчада жок отурам. Азыр Иманалиева Бактыгүл, ооба, бул менин жерим, берейин деп атат. Ошентсе, ошол эле Жаркынбаев Аскер, жок, бул Бактыгүлдүн жери эмес деп жооп берип атышат. Оозеки Бактыгүлдүкү, ооба, Кудабаевдики деп, документальный болсо, кайра жок, бул Кудабаевдики эмес деп атышат. Мына менде Кудабаевдики деген да жооп бар, Кудабаевдики эмес деген дагы жооп бар. Ошол эле Аскер ошо мага сатып, мага жерди өлчөтүп, Гипроземди өзү чакырып, менден 600 доллар алган. Андан кийин дагы 600 доллар, 1200 доллар алган. Азырында могу Тик Токко Майрам Шарипова десе чыгат бүт баардыгы. Кыргыз эл деген Тик Токко кечээ чыгардым. Мына Садыр Жапаров өткөндө эле Чүй областынын губернаторун, Ала Мүдүндүн акимин кыйратат, жыргатат деп туруп, эскилерди тазалап туруп, жаңыларды алып келди. Губернатор 18 сотикпи, канча сотик, ал жерде 18 сотик талашып атат дейт. 18 сотик эмес, сиздер, мен эжем үчөөбүз бергенбиз. Ал жолду кошкон 18 сотик. Эгерде мен ал толук ала алмасам, мен анда жолду ала, жолу жок калам, жол транспорту чечип бере албай калат. Анда мага уруксат бербейт. Сиңдимдин үйү турат, а менин турган үйүмдү ошол эле Жаркынбаев Аскер, мен күйөөм өлүп, кичинекей инвалидность менен больницада жатсам, тазалатып, сүрдүрүп, сүздүрүп туруп, анан кайра жерге 5 жылга арендага берип койгон башка бирөөгө. Ошол эле Жаркынбаев Аскер менден да акча алып, башкадан да акча алып атат. Азыр ушул моментте, азыр 5 жылдык арендасы токтоду, амнистия чыкты. Эми ошол амнистия менен. Нижний Аларча кайсыл немеге карайт, районго? Ала Медүүд району. Мен бияка келсем, мына Улукбек өзү жок экен, Таш Болот өзү, аны деги замы, орун басар кабыл алып, Тезекбаевка Ала Медүүд районунун прокуроруна табыштаган. Канчанчы контур? Тулпар базарынын маңдайы 869, ошондой деп жүрөт. Кайсы базардын? Тулпар базары. Анан ошол жерден Тезекбаев айтты, Ала Медүүнүн районунун прокурору: карындашым, сен убал болуптур, үйүн сүздүрүп саткан, ошол тамды салган, действительно үй бар болчу деген, кошуналарыңдын түшүнүгүн алып кел деп, эмне Тешебаевке, акимге табыштайын деди. Анан акимге звонить этип эме кылганда, ооба, макул, чечип берем деди. Эми анан мен ал айткан боюнча кошуналардын түшүнүгүн алып келдим. Алып келип тиркеп берсем, мынакей бир ай болуп калды уже. Чечип берем, чечип берем дейт да. Кечээ кирсем, мен чечип берем деп обещать эткен эмесмин. Мен Тезекбаев менен эч кандай, мага Тезекбаев мага телефон чалган эмес, мени менен сүйлөшкөн эмес. Жаныңды жеп, калп айтпачы, аферист дейт аким. Эгерде прокурорду тоготпосо, прокурор экөөбүздү аферист кылып атса, ошол аким кантип элди алдабай отурат? Тезекбаевдин өзүн аферист кылып атат. Эгерде мен калп айтсам, жүрүңүз, ошо Тезекбаевка баралы. Менин көзүмчө чалды. Ага болсо бияктан Улукбектин, ой, ким, Улукбек Ташболотовичтин замы чалган. Биякта Шарипов деген генпрокуратуранын замы бар тергөө боюнча, ошол киши чалган. Мыйзам жол берет, просто үйү 2012-жылы салып, 18-жылы бузулуп атат. 5 жыл, 5-7 жыл турган үй бузулуп кетип атат. Канча сотик эле? Иә. Канча сотик? Ал жерде негизи ал жылдары, 2012-жылы 6 сотиктен берилчү. Эжем, мен, сиңдим үчөөбүзгө 18 сотик жер деп берген уулума. Ошону менен азыр же кара жыгачта өзүмдүн үйүмдү талашып атам. Күйөөм өлүп алгандан кийин биринчи аялы менен баласы экөө ээлеп алды. Аны менен да соттошуп атам, мына 10 жыл болду. А бияктагы менен болсо 2007-жылдан бери соттошуп, 15 жыл болду. Бүт ден соолугуман ажырап бүттүм. Келесиң. И тияка табыштайт, макул деп. Мен мисалы мыйзамды сыйлап и макул деп угуп келатам, угуп келатам. Тиги тиге футбол топ кылат, бул буга футбол топ. Сиз ошондо кимди кайрылган элеңиз? Азыркы кишинин аты ким? Мен Зулушевдин өзүнө. Мына азыр мага ишенбесеңиз, мына азыр кирип көрүңүз, жети арыз таштаптырмын быйылкы жылы, жеке кабыл алып коюңузчу деп. Мына дежурный айтты, жети арызыңыз бар экен, эже, деди. Элестетиңиз, а мындан 2 жыл мурун мен 2020-жылы, 2021-жылы ушинтип кабыл албай койгондо, резиденцияга ыйлап барганда, Зулушев өзү машинасы менен салдырып келген, служебный машинасы менен алып келип, үч кызы менен алып келип айткан: «Карындашым, эмнеге кыйкырып өкүрүп президентке барасың? Андай уголовный ишти мен чечем да, президент чечмек беле? Төшөктөн адамча кайрылсаң, кабыл алат элем го», — деди. Мен айттым: «Адамча кабыл алсын деп мен сизге төрт жолу арыз таштаганмын». Ошентсем, мен ошол арызды көрсөм, буйрубасын деди. Просто бияктан жеткиришпейт. Эртеңки күндө Садыр Жапаров, Зулушев жаманат болуп бийликтен кетсе, алардын өзү эмес, кол алдындагы жана киргизип чыгаргандар күнөөлүү. Себеби элдин көз жашын жеткирген жок, Жапаровго да жеткиришкен жок, Зулушевго да жеткирген жок. Мына кечээ эле Октябрьскийге Зулушев барды. «Эже, көрүнбөңүз, көрүнбөңүз, эже, көрүнбөңүзчү, бизди сыйлаңыз», — деп алса, түртүп киргизип коюшту. Макул деп көрүнгөн жок, мейли, макул деп. Эгерде азыр монтип чырылдап турганымды көрсөм, мына ошол эле Улукбек Ташболотович мага жардам берген, Октябрьскийде чоң прокурор болуп турганда, ошол кишиге киргизбей атышат. Ал мени беш колдой тааныйт, киргизсе, менин маселемди чечишмек, жардам бермек. Акыйкаттык менин тарапымдан мына Жүрүңүзчү. онча факты менен турат мына. Эмесиңиз? Бүт кагаздар менен турат, бүт кагаздар менен турат. Кантип ушундай болот, кантип? Азыр мына Улукбекке киребиз болсо, киргизсеңиздер болобу, болбойбу? Нет. А? Сиз тарта бербеңиз. Исполнитель турат биякта, ошо исполнительге жолугуш керек. Ой, ал Кирем десе, анан кирет да. эмес, Улукбектин исполнители эмес. Айкап айтпа, ал Улукбектин исполнители эмес, Улукбектин Сиздин исполнители. исполнитель, сиздин заявленияңызды карап аткан исполнитель. Азыр мага айтпадыбы, мен сизге жерди чечип бере албайм Жер деди. боюнча- 14 күндө жооп берем деди мына. Жер боюнча группа түзүлүп, ушуну карап аткан ушул киши, ушу менен сүйлөшүңүз да. Ой, 14 күндө, мына өткөндө келгенде 14 күндө жооп берем деп, генпрокуратурада 14 күн жаттыбы? Жатты. Эми азыр мага Чийский айтпаңыз, прокуратурада эми 14 күн жаттыбы? Жатты. Андан барып туруп Аламединский прокуратурага мен ыйлап, ошондо жатканда кой деп ыйлап келдим. Кой деп туруп, Улукбектин жардамчысы сразу Тезекбаевка чалып туруп, бир мүнөттө, эгерде иштегилери келсе, бир мүнөттө эле чечилет бул ишчи. Чындык менин тарапта, мына бүт факты мынакей ушул жерде Нурбек Аты деген. жөнүңүз ким өзү? Жумабаева Майрамкүл. Мынакей Нурбек деген элим: «Эже, бүт документтерди алып келиңиз», — дедим. Мен мынакей бүт алып келип берип атам. Мына бир жооп берет. Мына ошол эле Жаркынбаева Аскер мага саткан, мага сатып, Иманалиева Бактыгүлдүн жери деп сатып атат. Дагы деле губернатор чакырып, Иманалиева Бактыгүлдү, мени, комиссиянын баардыгын чакырып, «Бул кимдин жери?» — десе, «Ой, Иманалиева Бактыгүлдүн жери», — дейт. Эгерде Иманалиева Бактыгүлдүн жери деп айтса, анда губернатор ошол жерде эле момент кармабайбы: «Анда эмнеге жайыт жерди саттың, жайыт жерди эмнеге саттың аны?» — деп, «Арендага эмнеге бердиң?» — деп. Мен конкретно, кандайсың, жакшыбы, уголовный делону губернатордун көзү чукуп туруп коюп бердим. «Мына, — дедим, — арендага берип атабы жерибизди?» — дедим. «Берип атат», — дедим. А бирок азыр сиздин көзүңүзчө айтып атабы да, бул Кудабаев менен Иманалиеванын жери деп. Анда бирөөнүн менчик жерин эмне үчүн жайыт жерди арендага бердиң? Мына сизге факт, уголовный дело. Азыр чакырыңыз конвойду. Чакырды конвойду, чакырды. Иманалиева Бактыгүл, баарыбыз тең отурабыз. Конвойду чакырды да, анан кайра аларды кетирип, «Акимди чечип бер» десе, «Ооба», — деди. Бул жерде бүт баары кылып аткан Тешебаев болуп атат, бүт тегеретип отурган. Эми азыр Тешебаевка көчө губернатор. Ким ал Тешебаев деген? Аламүдүн районунун акими. Азыркы акими. Азыркы акими. Мени адрес кылып атпайбы. Ал губернатор болсо, губернатор чечип бер деп ошенткенде макул деген. 18 сотикпи, канча сотик, чечип бергилечи, чырылдатпайт ошенткен. Мен Акылбек Жапаров барганда, ошонун жардамчысы чалган мага. Мынакей ошол эле ким, азыркы Өмүрбек Тайтелиев деген зам аким, комиссиянын төрагасы айткан: «Бизди генпрокуратура текшерет, эже», — деди. «Ак үйдөн Жапаровдор, премьер министрлер текшерет», — деди. «Менин башым экөө эмес, ошол жактан уруксаат алып келип берсеңиз, мен жардам берейин», — дешкен. Мага менин арызымдын негизинде генпрокуратурадан чалышты: «Ай, чечип берип койгула», — деп. Жапаровдун жардамчысы чалды: «Ай, чечип берип койгула», — деп. Анан мен кечээ эле айттым да, мына азыр мен кечээ айттым: «Сен мага айттың, — дедим, — ген прокурор бизди текшерет дедиң. Прокурор өзү жалдырап суранып атабы, чечип берип койчу, жесир аял экен деп. Акылбек Жапаров текшерет дедиң эле, Акылбек Жапаровдун жардамчысы өзү суранып атабы, чечип берип кой, мыйзам жол берет деп. А эмнеге үчүн анда сен калп айтып атасың?» — дедим. Анда эмнеге сен Кандай өзү мен сураган адамдарды эми акимдине жалдыраш керекпи, Жапар, Акылбек Жапаровго чөгөлөш керекпи? Мен конкретно бүт ар бир, мен мыйзамды аттабаган аялмын. Түшүнүктүү, эжеке. Эми чечилип калар. Эми да азыр буяка кирип ошол Мына азыр мен Улукбекти, мынакей, кечээ Улук, мына среда Токтогуловго киргизип койгулачы деп жалдыраган. Мына Токтогуловго киргизишкен жок. Мынакей, атайын мен Зулуш кабыл алган, атайын келемин саат 4төн баштапчы. Эртең менен келсең, Зулуш 4тө кабыл алат дейт. А мен орунсуз таштай албайм да. Анан мынакей, азыр мен Уранга 4тө келдим атайынчы, Зулуш кабыл алсын деп. Бүгүн төртүнчү күн да? Бүгүн төртүнчү күн. Анан азыр кабыл албайт дейт. 3 жылдан бери кантип кабыл албасын? 3 жылдан бери кабыл албайм. Урматтуу Зулушев, сиз постоянно Жогорку Кеңешке барганда, элге выступление кылганда, мен ар бир төртүнчү күн сайын силерди кабыл алам. Улукбекке кирейин деп аттыңызбы? Мына мени кечээ Улукбекке киргизип койгулачы деп жалдырадым кечээ. Мына Токтакуновго киргизип койгулачы деп, булар жардам беришет. Токтакунов да, Султанов да, Шаипов да, Зулушев да жардам берет. Просто ошого жетпей атат, менин арыз муңум жетпей атат. Түшүнүктүү, эжеке.